Жогорку кеңеште депутат автомат көтөрүп бараткан сүрөтү эсиңиздеби? Коопсуздук кызматынын жетекчиси 2 жашык автомат көтөрүп парламенттин ичине кирип келгендиги бул жапайычылык. Зашакалить хотели, да? 4 жылдан кийин эл өкүлдөрү ошол окуяны иликтөөнү талап кылышты. Парламентке автоматтарды ким алып келген? Ошого дагы бир право оценка беришибиз керек ошол боюнча. Ушул жерде баарыбыз отурганбыз. Ага чейинки башка иштер көп. Ошолор боюнча биз комиссия түзүп иш алып барабыз керек. Түзүлө баткенгеби? Сиз да жөнөдүңүзбү? 2022-жылы 2 жашык автоматты парламентке ким алып кирген жана депутаттарга эмнеге таратып берген? Эмнеге алып келди куралды? Алып келген алдым. Ачыгын айтам, алдым. Мындай ардыгы бир столдун алдына койгон жок. Буга жооп бериле турган учур келиш керек. Ошол куралдын келиши, куралдын таралышы. Бул окуя эмне үчүн азыр кайрадан козголууда? Бул Ташиевди жоопко тартуу аракетиби? Кандайдыр бир деңгээлде бул өчө алуу же бир элге бир жек көрсөтөбүз деген ой максаттар дагы болушу мүмкүн. 7-нчи чакырылык ушул жерге парламентке автоматтарды ким алып келген? Ошого дагы бир право оценка беришибиз керек ошол боюнча. Ушул жерде баарыбыз отурганбыз. Ушул депутаттардын жанымы ушул жерде отурганда, ага чейинки башка иштер көп. Ошолор боюнча биз комиссия түзүп иш алып барабыз керек. Ошентип, депутаттар мындан 4 жыл мурун болгон окуяны эстеп, ага баа берүүнү сунуштап чыгышты. Кыргызстан менен Тажикстандын чегарасы такталбагандан улам эки өлкөнүн чегинде мурдатан суу, жер, жол, жайыт талаштан улам аймакта көп чыр-чадактар катталып келген. 2021-жылдын апрель-май айларында чоң кагылыш болду. 1,5 жылдан кийин 2022-жылдын сентябрында да куралдуу жаңжал катталды. Анда ок атышуу ондогон адамдардын өмүрүн алган. Ташиев чегарадан улам бийликке сын айткандарды Баткенге барууга чакырып, депутаттарга курал тараткан. Отурумда кайым айтышуулар орун алып, тараптар жакылашканга чейин барышкан. Спикер Талантбек Мамытов ошол жерден кызматын вице-спикер Жамиля Исаевага убактылуу өткөрүп берерин билдирген жана төрага баштаган бир топ депутат Баткенге жөнөп кеткен. Түзүлө баткенгеби? Сиз да жөнөдүңүзбү? Мендерге жолугушуда. Биздин арасында болобуз, акыбалды билебиз. Канча депутат барган атат? Ошол санын. Мамытов баштаган топ автобус менен аэропортко жеткирилип, учак менен чегарага барып, абалды жеринен көрүп кайтышкан. Укамбаске сенчу. Мен укамбасага он үчүн акча таппай атабыз. Эшикте чуркап турсунчу бул дагы. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим, мен Кубанычбек кызы Кымбат. Мындан алдында сиздерден жардам сурап кайрылган элем. Уулум Мухаммад 5 жашта, азыр баса албайт. Ушу жол кырсыгынан улам ушундай абалга түшүп калган. Мындан алдын 3 жол операция болгон башында. Азыркы учурда башында аппарат менен жашап жатат. Сиздерден суранарым, ушу баламдын операциясына жардам берип кетүүңүздөрдү өтүнөм. Берген жардамыңыздарды алып атабыз. Аллах разы болсун баарыңыздардан. Көптү көрсө көл болот дейт. Ушу баламды басып кетүүсүнө себепкер болуңуздар. Балам да бутуна туруп, өз алдынча мектепке барып, өз алдынча ойношун каалайм. Мен баламды көрүп, жүрөгүм ооруйт. Бизге азыркы учурда $45,000 акча каражаты керектөлүүдө. Бизде андай сумма жоктугунан улам аргасыздан кайрымдуу кыргыз эли менен жардам сурап кайрылып жатам. Бизге кайрымдуулук кылам деген инсандарга өзүмдүн атымда М-банк ачылган. 3197 кымбат К деп чыгат. Ошо Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк 3097 Нурбек деп чыгат. Ал дагы өзүмгө караштуу. Аллах таалам баарыңыздардан разы болсун. Берген жардамыңыздарды алып жатабыз. Тинькофф жок. Парламенттин басма сөз кызматы кийинки аптада Талантбек Мамытов кызматына кайра кайтканын билдирген. жылдын 28 сентябрында ошол кездеги депутат Бүтүн Кыргызстан фракциясынын лидери Адахан Мадумаров Улуттук коопсуздук комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиевдин
парламентке курал алып келгенин айыптап, анын аракетине укуктук баа берилиши керектигин белгилеген. Эл өкүлү муну күн тартибине коюу үчүн төрагага кайрылган. Биз мыйзамдарды кабыл алууну токтотуп, өлкөдөгү түзүлгөн кырдаал оңой эмес. Өлкөдөгү эмес, биздин жогорку кеңештин ичиндеги түзүлгөн кырдаал да жеңил эмес. Өткөндө коопсуздук кызматынын жетекчиси 2 жашык автомат көтөрүп парламенттин ичине кирип келгендиги бул жапайычылык. Бул өтө чектен чыккан жапайычылык. Биз мыйзам чыгаруу органы катарында ар бир кыймыл аракетке мыйзамдуулугун укуктук тарабынан сөзсүз түрдө баа беришибиз керек. Ага баа бере албасак, анда жогорку кеңеш өзүнүн ишин аткарбады деп билишибиз керек. Ушул маселелерди биринчи кезекте күн тартибине киргизип, Талант Маматович, ушуларга чекитти коюп карап, андан кийин мыйзам кабыл алсак, менимче максатка ылайык болот. Ушул сунушту добушка койсоңуз. Рахмат. Парламенттин ошол эле 28-сентябрдагы жыйынында депутат Мирлан Самый-Кожо чек арадагы окуяга байланыштуу атайын кайрылуу менен чыгып, бийликти кескин сынга алган. Ал 6 күн мурдагы окуяны да комментарийлеп, айрым аткаминерлер өз билгендерин кылып, жоо жакадан алып турганда жоо менен эмес парламент менен кармашка өтүп жатканын белгилеген. Азыркы турушубузда парламенттин кудайлары көбөйүп баратат. Парламенттин төрүндө тайраңдап, өз билгендерин кылып, жоо жакадан алып турганда жоо менен эмес парламент менен кармашканга өтүп жатышат. Аны азыр дагы бир кесиптешибиз ачыктап айтып берди. Шибегени капкага талбаган сыяктуу эле эл билгенди эч ким жашыра албайт. Мунун баары жашыруун сыр, купуя окуя болгон жок. Бүт массалык маалымат каражаттарында чагылдырылды. Эл өкүлү катары өзүбүз дагы бир эмес 2 рет барып көрүп келдик. Экинчи рет барууга да өзүңөр мажбурладыңар. Кандай мажбурлаганыңар азырынча купуя ойдон калаттыр. Эмнеге алып келди куралды? Алып келген алдым, ачыгын айтам, алдым. Мен айтып атпайм, мен өзүм дагы эле солдаттай сезем. Согушту көргөнмүн, ошолдуктан мен оюм мындай болду, эми берип аткандан кийин бул бир баягы учение сыяктуу даярдык көрүппү дегенде, эмне үчүн дегенде мага деле мен кирип келсем эле ушундай болуп атпыр, мен да ала калдым. Анан туура эмес иш болду. Туура эмес деп эле айтыш керек. Парламенттин аброюн кадыр баркын түшүрүүгө аракеттер болду. Мен мындай нерсемен макул эмесмин. Бирок жабык жыйын болгондон кийин жалпы джентльменский келишимге келди. Депутаттар да ушул баягы кыргыз элинде айтат го, жакшылыгын ашырып, жамандыгын жашырып дегендечи. Азырынча бул мындай сөз чыгарбай туралы деди да. Туура эмес иш болду. Курал алып келди дегенге баарды ишене алды. 1-2 куралды алып келип демонстрация кылды. Мен ошол маалда чыгып кеттим. Ушундай куралдарды сатып алыш керек. Ушундай куралдар болуш керек. Эми жабык эшик астындагы нерсени мен комментарий бергеним да туура эмес. Туура эмес да, жабык эшиктин астындагы ал жабык эшиктин астында калыш керек. Бу жерге күркүрөтүп курал алып келди дегенге мен кошулбайм. Жок, депутаттар ошол куралды мындай арыгы бир столдун алдына койгон жок. Калоочулардын айрымдары барып алып көтөргөн учур болду. Бирок мындай сыртка чыккан жок да. Автобусту коюп, ящиктерди койгону өзү туура эмес да. Бул үчүн бир өзүнүн бир убактысында укуктук баа берет деген ойдомун да. Президент Садыр Жапаров болсо, ошол жылдын 9-октябрында Кабар улуттук маалымат агенттигине курган маегинде маселени комментарийлеген. Мамлекет башчы журналисттин Жогорку Кеңешке УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев 2 жашык курал алып барып, Ташиев менен Мамытов урушуп кетиптир. Бул боюнча маалыматыңыз барбы деген суроосуна жооп берген. Депутаттар Баткен бүт электе эле маалымат бергиле деп чакырышкан экен. Аскерлердин октору жок экен, автоматтары жетпейт экен деген сөздөр болуп, Ташиев эмне кылып атат, чалгыны иштебей жатат деген сындар айтылыптыр. Анан мына силерге автомат деп алып барса керек. Албетте парламентте эмес барам деген депутаттарды алып барып Баткенден берсе болмок. Бул жагынан кичине ката кетирди. Бирок ошол мезгилде анын акыбалын деле туура түшүнүш керек. Кан кечип жүргөн жеринен түз учуп келди. Анан эмоция калтырып койду.
Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин ал кездеги жетекчиси Камчыбек Ташиев өзү бул окуяга байланыштуу таптакыр комментарий берген эмес. Ал кызматтан кеткенден кийин да бул окуя жөнүндө үн каткан жок. 2026 жылы кайрадан козголгон 2022 жылкы окуянын баяны мына ушундай. Азаттык бул жагдайды иликтеп жатып, өздүк булактардан маселени укук коргоо органдары да иликтеп баштады деген маалымат алды. Ал учурда баягы Кыргызстан менен Тажикстандын ортосунда баягы чек ара маселеси тутанып, бир аз келишпестиктер болуп, кандай десем, границада уруш чыгып кеткен учурга туура келгенде мен билишимче, анан бул жерде ошол учурдагы жогорку кеңешке автомат алып кирип, ушундай болгон деген маселени кайра көтөрүү, бул өзү мен жеке оюм боюнча негизсиз деп эсептейм да. Себеби дегенде ошол учурда биз бардыгыбыз билебиз, кыргызстандыктар. Ошол учурда бизде границада Баткенде аябай оор кырдаал болгон. Жалпы кыргызстандыктардын башы биригип ошол Баткенге гуманитардык жардамдарды жөнөтүп, биз да ошол учурда элди мобилизация кылып, ошол жака гум жардамдарды жөнөтүп жүргөнбүз да. Анан эми буну кайра козгоштум да, ошол ишти кайра. Эми бул мен жеке оюм боюнча туура эмес деп эсептейм. Анда биз артка кылчайып карай бере турган болсок, анда ошол Баткен окуяларына дагы барып кайтып, ушу чек ара маселелерине да кайтканга туура келет дегендей мааниде болуп калат да. А киши баягы стрессте жүрүп эми границада жанагындай болуп атса, чек арада ок атылып атса, биздин аскерлер ошондо жаман абалда калып атса, анан кийин ошо критикага мындай жооп катары мындай кичине бир жогорку кеңешти дагы өз ордуна коюп коюунун биринчи кадамы деп ойлойм да. Жөнөкөй сөз менен айтканда мындай зашакалить хотели да. Парламенттин имаратына курал алып кирүү фактысын изилдөө үчүн жогорку кеңеште комиссия түзүү сунушталганы менен ал азырынча түзүлө элек. Ал ортодо парламент жайкы эс алууга кетип жатат. Демек, маселени иликтөө күзгүгө калды окшойт.